Eskiliği jetip şıbı ulan jam alğan bul mektep Suzaktın Karaalma aylığında mından derlik 50 jıl mırda kurulgan. Uçurda 2 nömöt menen 400'ge jakın okuuçu bilim aluuda. Kubanıç Kadırbekov 9 jıldan beri jaŋı kurulup jatkan mektepte okup kalabız dep kıyaldangandardın biri ele. Birok tilege işke aşpay bıyıl mektepte ayaktoodu. Al jıldar boyu eski mektepte okup çatırdan su ötkön klasta bilim alganın aytat. Her bir klasının içinde teşkiler var da. Patologda ошол жерлерден суу тамчылайт. Ал эми кыш мезгилинде кар жаагандан кийин күн чыккандан кийин кар эриген сайын ушул мектептин патологдорунан тамчы түшөт. Биздин экинчи корпусубуздан мынакей мол жерде тамак беребиз. Шашке чай. Биз ысык тамакка да өткөн эмеспиз. Анан ошо зал ысында патологдор түшүп калганга байланыштуу ушундай материал менен дагы каржылап Material menen tostuk, birok dele oşo material dele turuştuk bere albay kaldı da kiyinki kündörü jo bunun dele eskiligi jetip baratat. Бул эски мектептин жанына мындан 9 жыл мурун жаңы мектептин курулушу башталган. Өкмөт курулушка каржыны Түркиядан берилген насиянын эсебинен бөлгөн. Алгач 40 миллион сомдук жумуш аткарылган. Курулушка акча жетпей, кийин 2017 жылы республикалык казынадан 42 миллион сом каражат бөлүнгөн. Курулуштун экинчи этабына да тендер жарыяланып, анда бир компания утуп чыккан. Андан бери 5 жыл өттү. Бирок мектеп окуучуларга эшигин ача элек. Азыркы убакта сарайга да ушундай фундамент куйбайт. Бул катастрофасы менен кийин авария болуп кетсе, жети түрө болуп кетсе, эмнелерим бир кудай өзү өлөт. Курулушу башталып, орто жолдо калган мектептин сапатыдан нааразычылык жаратууда. Мектеп имараты алгач 2 кабаттуу, 420 орундуу болуп башталган. Бирок бул долбоор өзгөрүп, учурда 1 кабаттуу, 220 орундуу болуп бүткөрүлүүдө. Бул сыяктуу курулушу орто жолдо калып, иши басаңдаган облуста 38 мектеп бар. Авариялык мектеп азыр бизде МЧС-тин маалыматы боюнча 42 берген ошо авариялык мектептер деп. Курулуш иштери жүрүп жаткан азыркы убакта 21 мектепте курулуш иштери жүрүп атат. Быйыл азыркы убакта биз 77 мектепти бергенбиз общий сунушкачы. Бирок азыр анын ичинен дагы тиякта танда неме карап бизге бекилип берил элек азыркы жылда. Анын ичинен жаңы мектептер 39 мектеп бердик жаңы курула турган. Ошо авариялыктарды ичинде мынау бардык авариялык мектептер ичинде киргизилди сунушкачы. Ал эми курулуп уже башталып, анан токтоп башталып кеткен мектептер саны 38. Мындан кийин кайсыл жерге мектеп куруу керектигин Билим берүү министрлиги чечет. Анткени буга чейин ашар жолу менен же өз көмөчүнө күл тарткан депутат министрлер мектеп кура берип өлкөдө тең салмактуулук сакталбай калган. Быйыл өлкө башчынын да тапшырмасы коюлган. Анда 70%дан өткөн мектептердин курулушун бүткөрүү керек. Бул үчүн 3 миллиард сом каралыптыр. Бирок бул каражат өлкөдөгү мектеп маселесин толук чечүүгө жетпейт. Салымдарыбызда 3 миллиард сом караштырылган. Бирок дагы муну бир 10 миллиардка чейин көтөрбөсөк, анда школдорубуз бүтпөчү дей да. Мында өнүгүп өсө турган убакыттарга келип калдык. Школдор көбүрөөк курулуш керек. Ошондуктан жана кыргыз индустрия деген Жарасул Осмоналиевич Италияга барып келди. Бир 10 миллион евронун тегерегиндеги атайын завод бар экен. Ошонун оснасткасын заказ кылып атабыз. Бул завод ишке кирген атат. Ушул сыяктуу 3-4 заводду алып келип коёюлу деп атабыз дагы. Бир жылдын ичинде, 2 жылдын ичинде ушул школдун муктаждыктарынын баарын жабайлы деп атабыз. Биз ошонун үстүндө иштеген аракетиндебиз. Кыргызстанда 2300дөй мектеп бар. Анын 152'си жеке менчик. 245 мектеп жараксыз абалда. Ал эми 600 мектепке муктаждык жаралган. Өлкөдө 1 миллион 350 миң мектеп окуучусу бар. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад.